Арыбаңыздар, ескерели эс тутумдун барында рубрикабыздан биз бул жолу Ат Башы районундагы пограничник орто мектебинин окуучуларынын мындан жарым кылымдан ашык убакытта түшкөн сүрөтү менен тааныштырганы турабыз. Тактап айтканда 1965 жылдагы сүрөт деп эсептейбиз. Алдыда оңдон солду көздөй Аманат Богазиев Кыдыңбайке, Аликен Өмүралиева, Мелис Акунов, Базарбай Томотоев, үстүнкү катарда оңдон солду көздөй Керес Абылова, Дарья Үсеналиева, Ажар Абдраимова, Туқан Ильясова, Эркеган Жапаркулова, Мурзабүбү Мамбетова, Каркыра Эсенаманова. Анын үстүндө жигиттерден оңдон солду көздөй Малдыбай Кайыпов, Асанакун Кадыракунов, Эсенкул Тоголоков, Сагын Абылгазиев, Жаныш Жусупов. Мында Жаныш Жусупов Кызыл Туудан барып келип окуган. Ошондой эле Туқан Ильясова да Кызыл Туудан барып келип окуган. Анан Малдыбай Кайыпов Жаңы Үчтөн барып келип окуган. Калгандарынын бардыгы ошол пограничник азыркы Казыбек айылынан. Ошол кезде 1965 жылы мына ушул алдыда отургандар биринчилерден болуп бүтүштү 11 классты. Кийинки жылы ушул жерде катышып тургандардан 66 жылы 11 классты бүтүштү. Ошол 66 жылы 10-чу, анан 11 класстар бүтүрүүчү класс болуп калды. Мына ушул биздин эсибизде калды. Мына ушул биздин агаларыбыз, эжелерибиз менен сиздерди тааныштырып коюуну туура көрдүк. Тааныштырып аткан мен Нарымбек Өскөналиев.